Бүгүн калмак кыршынын аты тартылып атат. Кечке Айдар чапты деп атат. Мен жакшы байкабай калдым. Азыр тапкан болсом, видеолорун кошуп өтөм. Өзү анан салып жүргөн, кичине көрүп калдым окшойт. Калган маалыматтарды мына ат ээсине чалсаңыздар, толуктап берет. Улака чабылып жүргөн ат дейт. Калган маалыматты мен ээсинен алайын. Бери кайра, иним, кел эми. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Сары тур аттын маалыматын берели, иним. Ат жазга эки асы. Башын көр, бүгүн келип көрүп, эме кылса болот. Ошо. Эртең 2-3 күнөн улак бар, салып көрүп алса болобу? Салып көрсө алып болот. Буту кол тазабы? Таптаза. Айгыры, улагы жөнүндө дагы айта бер. Үйүр коюн элек. Кайын элек. Улагы жакшы. Өзү түбү каяктын аты? Өзү немеден, Каракулжадан алып келген. Калмак кыршында чоңойдубу? Жок, ошондон алып келген, чоңойгон. Эме деген, бунун бир тууган акасы жанагы жаш күчтө Кайсар деген ат. Атасы эми, апасы эми бир. Кечте чабылып атат. Жакшы экен. Иним, баасы канча? Баасы 300 кеми бар. Кем болобу? Номурду айталы: +996. 226. 226. 124. 124. 3 0. 3 0. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp жок, прямой да. Чала бересиздер экен. Мынау маңдайынан. Омуроо туяктары. Курчпу, курчтугу кандай? Жакшы ака, чуркаш өтө. Бою канча чыгып калат? Боюн өлчөбөдүм ака. Мына жака айдачы, арт жагына. Нары жака түз айдап туруп, ары бери буруп койсун, э. Болду, ошол жактан кайрып кой. Кайра бер, нары бери. Бери кайра эми сол жагыңа. Болду, келе берин. Мынау маңдайынан. Омуроо туяктары. Курчпу, курчтугу кандай? Жакшы ака, чуркаш өтө. Бою канча чыгып калат? Боюн өлчөбөдүм ака. Мына жака айдачы, арт жагына. Нары жака түз айдап туруп, ары бери буруп койсун, э. Болду, ошол жактан кайрып кой. Кайра бер, нары бери. Бери кайра эми сол жагыңа. Болду, келе берин.